Ооруканага үч кабаттуу имарат салуу боюнча иш планга кирип, бүгүнкү күндө иш кызуу жүрүп жатат. Дээрлик курулуштун 80%га областтык ооруканага жетип калдык. Бүгүнкү күндө чатырлар жабылып, ичиндеги отделочный работалары жүрүп жатат. Азыркы күндө мына имараттын 70-80%га жакын уже бүтүп, коюлуучу ошогон аристондор, дары дармектер сакталуучу шкафчиктер жана ошого кровать, матрастар келип түшүүдө. Кудай буйруса, ушу ноябрдын аягына бүтүп калса, оорулар кирип, мына жаңы жылга ушул жаңы имаратта оорулар, жаңы сотрудниктер жаңы имаратта тосот деген жакшы ниетте турабыз.